Байыркы өлүп жок болгон алып динозаврлардын эмнеден улам кырылгандыгы тууралуу азыркы кезге чейин бир да так далилдүү маалымат жок. Динозаврлар тууралуу илим чөйрөсүндө ар кыл каршы пикирлер байма-бай айтылып, талкууланганы менен алардын дээрлик көбү болжолдоолорго гана таянып келет. Антсе да Британ окумуштууларынын болжолдоо мисалдары аз да болсо алардын өлүп жок болгондугунун аныгына жакын мисалдарды берет. Ал бир кезде асмандан түшкөн алып астероиддин кесепетинен динозаврлардын кырылгандыгын жоромолдойт. Динозаврлар жер жүзүнөн жоголгондугуна дээрлик 65 миллион жыл болгон. Ал мел дооруна барып такалат. Жерде жойлогон алып динозаврлар менен бирге сууда жашаган рептилий жырткычтары да өлүмгө дуушар болгон. Мисалы мезозаврлар, плезиозаврлар, канаттуу яшерлер, алып моллюскалар жана башка чоң балыктар. Болжол менен ал ааламаттан деңиз жана суулардагы жаныбарлардын 16%, жерде жүргөн омурткалуу алып динозаврлардын 18% өлүмгө дуушар болгон. Иликтөөлөр боюнча бул апаатка алып келген астероиддин же кометанын жерге кагылышуусу Мексика жарым аралындагы Юкатан аймагына келип түшкөн. Ал астероиддин түшкөн жери Чиксулуп кратери деген атка конгон. Анын диаметри бери дегенде 200 чакырымга барабар болуп, мындан 65 миллион жыл мурдакы заманга барып такалат. Мындан башка болжолдоолордун бир катары байыркы кездеги өтө чоң жанар тоонун атылышы болгондугу жоромолдонот. Ал жанар тоо мындан 68 жана 60 миллион жыл мурда болуп өткөн. Бирок изилдөөчүлөрдүн ар кыл жоромолдоруна карай турган болсок, алып динозаврлардын кырылып калышына ал апаат эмес, майда жырткычтар, хайванаттар себепкер болгон. Алып динозаврлардын таштаган жумурткаларын майда жырткычтар жеп, тукуму үзүлгөн деп айтылат. Дагы бир апааттын бири деңиз суусунун өтө түшүп кетүүсү магниттик шамалдын болгондугун ырастайт. Дегенкисе алып жандыктардын жер жүзүнөн жок болуп кетишине толгон токой факторлор себеп болгондугу ырас. Анткени алып жаныбарлар майдарак жырткычтарга караганда табияттын ар кыл сыноосуна биринчи туш болуп турган. Демек, 65 миллион жыл мурда жок болбосо да, андан кийинки доорлордо жок болоору далилдүү эле. Алып жаныбарлардын астероиддин соккусунан улам өлүп жок болгондугу тууралуу иликтөөнү Реддин университетинин палеонтологдору айтып чыгып, алар айткан корутундуну Proceedings of the National Academia'сы
журналы басып чыгарган макалада астероид кулаган маалда ансыз деле алып динозаврлар кырылып жаткандыгын айтышкан. Астероид жерге ошол кезде түшпөгөндө, ансыз деле бул алып динозаврлар жерде жашабай калышмак. Болгону астероид жерде акырындан жок боло баштаган алып жандыктардын жашоосуна биротоло кара чекит койгон. Демек алып динозаврлардын кырылуу саны мындан 80-75 миллион жылдар мурда эле башталгандыгы далилдүү мисалдардан боло алат. Андыктан асмандан чакыруусуз келген алып астероиддин түшүүсү жердеги алып жаныбарлардын кырылып калышына таасир эткенби? Же анын жаңы жандыктардын пайда болушуна, жер кыртышынын абалынын өзгөрүүсүнө алып келгендиги туура болгонбу? Бул илимпоздордун алдыдагы далай иликтөөлөрүнө жол ачат. Ошентсе да көп жылдардан бери иликтеп келаткан профессор Пол Уилсон күнөөнү асмандан келген алып астероидден көрөт. Болбосо жер жүзүндөгү жүздөгөн зор жанар тоолордун бирдей убакта атылышы аба климатына таасир берип, мынчалык көп жаныбарлардын кырылышына алып келбейт эле деп эсептейт. Анткени жанар тоолордун атылышы аба климатын ысытып жибергени менен аны кайра муздак абалга да алып келмек. Мисалы андан чыккан түтүн күндүн нурун тосуп жылуулук өтпөй калат. Индиядагы Декан платосу миңдеген жылдардан бери магма өзөгү турган аймак экендиги белгилүү. Бирок бул жердин бир кездеги атылышынан динозаврлар жок болгон деген аныктама чындыкка дал келбейт. Ананда анын анығына чыгуу үчүн Американын жана Европанын илимпоздору ал аймактарды бургулап, жанар тоонун канчалык күчтүү экендигин аныктап да чыгышкан. Атлантика океанынын алдында жанар тоону бургулап, андагы жер катмарынын курамын текшергенде, анда өтө майда деңизде жашоочу микроорганизмдер, фроманифера деген жандыктар чыккан. Эгер бир кашыкка ошол жандыктарды алып карай турган болсок, ал кашыкта миңдеген ошондой организмдер бар. Демек, жер кыртышында жанар тоону же магма турган аймактын үстүндөгү катмар эмнеден турарын көрөбүз. Андагы химиялык курамдардын өзгөрүүсүн байкай турган болсок, бир кездеги массалык түрдө жерде жашаган жандыктардын
жанар тоонун атылышынан өлбөгөндүгүн байкайбыз дейт Уилсон. Жанар тоо жерге түшкөн астероидке чейин эле дала ирет атылып келген. Демек биз изилдөөлөрүбүздүн жыйынтыгында жердеги жашаган ал динозаврлардын өлүп жок болушуна бирден бир асмандан келген өтө чоң астероиддин кесепети тийген. Астероид келип түшкөн жер Мексиканын деңиз булугундагы суу алдында жатат. Бул алып астероиддин келип түшкөндөгү апаатын айта турган болсок, мындайча болгон. Мексика жарым аралындагы Юкатан аймагына астероид келип түшкөн кезде жерде катуу жер силкинүү, титрөө болуп, андан деңиз чалкып, цунами болгон. Цунаминин бийиктиги 50-100 метрге дейин көтөрүлгөн. Соккудан улам өрт жүздөгөн чарчы чакырымга дейин созулган. Бул сокку жер кыртышынан 100 тонна топуракты асманга көтөргөн. Ошол аймакта күкүрт кени болгондуктан, ал топурак менен кошо асманга учуп ууландырган. Күкүрт заты жерге түшкөн кезде чөп-чар, дарактар куурап жерди муздак климат баскан. Албетте, бул муздак климат узакка созулбай, бир канча миллион жылдарга чейин барган болсо, ал убакыттын аралыгында жер жүзүндө бир топ жандыктардын, өсүмдүктөрдүн жок болуусуна алып келген. Жыйынтыгында ал динозаврлар бөлөк майда учуп жүрүүчү куштарга салыштырмалуу миграция кылып бөлөк аймактарга бара алышкан эмес. Алып жандыктардын аман калуусу үчүн өтө көп азык керек болгон. Аларга салыштырмалуу майда жандыктар жаңы жер шартына тез ылайыкташып, жашап кетүүгө жөндөмдүү келишкен. Анын жыйынтыгы азыр бизге белгилүү болгон жандыктар болуп эсептелет.